Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 10 сентябрь 2025 жыл. Мен сиздерге мына ушундай жаңы домдон, жетинчи кабаттан ремонтко берилген сатылуучу квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Жетинчи кабатта жайгашкан. Так, локациясы дагы сонун жерде. Стройкомпания Капитал Строй. Бул жак болсо баарыңыздар билген Аскар Шакиров көчөсү. Шаар жактан келгениңиздерде бул жака бир аз эле жүрсөңүздөр, жанагы Карла Маркс деген мектеп, ага жетпей сол тарапта болуп калат. Сатылыш квартирабыз жетинчи кабатта. Чыгып барыңыздар, маалымат берем. Стройкомпания Капитал Строй. Сиздер жетинчи этажга чыгасыздар. Жетинчи этажга чыкканыңыздарда мына ошол тарапта сатылыш квартирабыз жайгашкан. Евро двушка, туугандар, жакшылап угуп туруңуздар. Аянты 70 квадрат метр, ремонтко берилген. Келип, кадимкидей ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Мына бронированный эшик орнотулган, ачып киресиздер. Санузелдери отдельно. Мына бөлмөлөр ушул жакта жайгашкан, комнаталары. Аянты 70, евро двушка. Суу, свет, газ, отопление бардыгы бар. Эртең менен күн тие турган квартиралардын бири. Бул жак ошондо биринчи комнатасы, гостиный деп койсом болот. Өтө кенен, сонун болуп турат. Отоплениянын түтүкчөлөрү чыгарылган. Бул жагы балкону, лоджиясы. Айнек терезелери пластик, уже коюлуптур сонун кылып. Эми ремонтко берилген да, баардыгын даярдап анан берет да. Бул жак болсо, кудай буюрса, домдун алды. Ушундай бир, кандай десем, детский площадка, парковочный место баардыгы болот. И мына ушундай дарыянын бою, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Айтайын дегеним, салкын. Азыр деле саат канча? 7 болуп калды, 6:30. Күн уже тийбей атат. Зато салкын болот, сонун болот. Эртең менен күн тиет. Так, ушундай бул биринчи комната болду. Эми бул жактан чыгабыз. Могул жагына кирсек, бул кухнясы. Мына. Ортодон тосулуп турат го, жанына пластик менен тосуп туруп, нары жагын спальня кылып коесуздар, туугандар. Ошондой эске алыңыздар, жүрүңүздөр. Газды эми киргизет экен, себептен мына тешиктерин даярдап койгон. Бул канализация. Могул жак, кудай буюрса, спальный. Ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Тынч дагы, туугандар, мына айнектерди ачып койдум, мисалы, суунун эле үнү угулуп атат. Жаш бала деле жок, машинанын звугу деле жок. Кыскасы, сонун экен. Эми дарыянын бою салкын болот, чымын чиркей жок болот дегендей. Ошол. Түшүндүңүздөр, а? Анан, туугандар, дагы бир варианты бар экен. Бул жакта ээси айтып кой, эми балким алган адамга пайдасы тийип калар дейт. Могул жакты буздуруп, эшиктичи. Анан могул жагы гардеробный экен да, буну деле буздуруп, мындай ачып, чоң бир кухня зал кылып койсо болот экен да, студия кылыпчы. Ошондо айтып кой деди, мына ортосунан эшик коюпчу. Эми карап көрөсүздөр, өзүңүздөр каалагандай кыла бересиздер, бир айтып койдум. Бул ошондо ажаткана, а могул жак гардеробный. Могул жак болсо баарыңыздар билген душ, экөө отдельно. Аянты 70. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 950 доллар квадрат метри. Анан кеми бар. Ээсинин номери экранда жазылуу, ал жагын өзү менен сүйлөшөсүздөр. Биз жөн эле реклама кылып коебуз. Баарыңыздарга ийгилик. Ээсинин номери жазылып турат. Вариант обмен жолдорун сурап, ал жагын дагы айтып көрөсүздөр. Балким машинага, балким бүткөн, кандай десем, эски домдогу квартирага алмашканга макул болуп калат балким. Баарыңыздарга ийгилик. Лайктан басып, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар. Алар дагы кирип көрүшсүн. Анан мектеп, садик толтура бул жерде. Маршрутка түр түрлөр өтөт, маршрутканычы шаардын бурч бурчтарына каттайт. Эч кандай ала берсеңиздер болот.